Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен, «Келечек» турак жай кооперативинин катталуучулары жана мүчөлөрү! Бизде бүгүн сүйүнүчтүү кабар. Кандай деп турсаңыздар, биздин кезектеги мүчөбүз Жумалиев Азамат байкебиз мына ушул кереметтүү Ата Түрк паркынын жанынан ак өргөлүү болуп отурат. Анын үйү менен сиздер менен биргеликте чогуу байкайбыз. Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Азамат Жумаев, Азамат Кушчубекович. Азамат байке, ак өргөңүздөр куттуу болсун! Рахмат. Алгач ушул «Келечек» турак жай кооперативин кайсы жактан угуп, көрүп келдиңиздер эле? Биз эми кана эмеден. Тез кабардан. Тез кабардан эметтик, угуп келдик ушул «Келечек». Кандай ишеничтер болду башка жай? Ишеничтер эми көп эле, элдер көп эле алып атканынан биз да эметтик. Ошо тааныштарыңыздардан болду беле алгандар? Тааныштардан жок. Тааныштардан болгон жок. Эмес, э? Жок. Канча суммага катталдыңыздар эле? Биз ошондо гана. 2 800 000. 2 800 000. Жетпеген айырмасын өзүбүз төлөйбүз деп. Кошуп, кайра өзүбүздүн жетпеген акчага кайра кошуп алалы деп. Ушул могу 1-2 жыл аралыгында ар кандай учурлар болуп кетти арасында. Ошол күтүү мөөнөтүндө сиздерде кандай сезимдер болду? Бизде эми офиске барып эле аттык. Эмне болду, баягы корпоративдер ар кандай болуп кетпедиби? Жабылып кетип. Жабылып, андай болуп, ызы чуу болуп, анан биз эми тиги начальниктерине Ишенен барып аттык да, бирок. Сүйлөшүп, эми күткүлө деди, күттүк ошо. Сабыр болуп калар, болуп калар деп атып, эми буюрса жетип атабыз. Ошол үйдү алып отургандан кийин эми кандай сезимдер болуп атат сиздерде? Сонун да, ооба. Ушунча күткөндөн кийин, ушунча эме менен, жакшы кыялдар менен, жакшы эме менен күтүп атып, жакшы эми жеттик, кудайым буюрса. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Дагы бизге окшоп ушинтип күтүп аткандар толтура болуш керек. Сабыр кылып турсаңыздар, мынтип буюрса жакшылыкка жетет экенсиздер. Ишеничиңиздер. Рахмат сиздерге да. Ал ушул сүйүнүчүн айтканда кимиңиздер менен сүйлөштүк? Мен, ооба. Кандай сезимдер болду? Сезимдер эми, ооба, эметтик, балдарым, кыздарым сүйүндү. Бул үйдү кызыңыздарга алып бердиңиз? Кызыбызга деп жазылдык, буюрса кызым сүйүнүп, жакшы сүйүнүштү. Анан ошол канча издедиңиздер? Үй табыш дагы азыркы кезде кыйын, балдар да өсүп кеткен кезде. Балдар да аябай көтөрүлүп кетип, бир 2 жума, 3 жумадай карадык. Издедиңиздер, э? Жакшы райондон табып Буюрса. Үйдүн эмнеси жакты, эмнеси сиздерди мындай арбап алды? Негизи бизге ошо район жакты да, парктын жаны, балдарга дагы кирип чыгып эс алганга. Анан баягы көп эле үйдү көрдүк, баягы киргенде билинет го, мындай өзүңдүккү болуп ошочу, ошондой сезим болду да. Эми, Азамат байке, төлөмдөрдү өз убагында жүргүзүп жаттыңыздар да? Ооба. Ушул күнгө чейин төлөп келдиңиздерби ай сайынкы төлөм? Ай сайын эми биздики, ооба, төлөп эле келдик, баягы эмеден кичине токтоп калдык. Ошол Ызы чуу, буюрса аны да толук Ошол сумма төлөйбүз. кыскартылып берилдиби тиги жактан? Кыскартылды, ошону толуктап эме кылабыз. Баягы буга чейин төккөнүбүз ошо кемитип, ооба. Буюрса жакшы, рахмат «Келечек» кооперативине. Ошо элдер да иштеп алып там алышсын, тамга жетип ак өргөлүү болушсун. Ошо эмне дейбиз, ишиңиздерге ийгилик, ден соолук баарыбызга. Баягы жакшылыктын эрте кечи жок дегендей, баягы күтүп, сабыр кылып турсаң, ошо жакшы нерсеге жетет экенибизге биз дагы күбө болуп атабыз. Буюрса, ошо баарыңыздарга ийгилик.